Майли. Өлүнү көрөйүн, ай, өлүңдү көрөйүн. Жокпу бери мында закуска пакускалар? Акча, закуска дагы. Акча. Алдыңыз го. Мына, мынаны дагы бир кайталап туруң, өзүмө келе албай. Закуска коет да, э? Майли. Ой, аракты ичкенде мындай ден соолук болсун, ишиңизге ийгилик депчи. Ооба, ден Сен стаканды кошо жеп коеюн деп атасың го. Ден соолугуңуз болсун, илайым, сиздин үнүңүз өссүн. Келгенде куюп берип туруң, чайылдабай, лөөлүн эркегине окшобой. Майли, көтөрөлү билекти, кудайым берсин тилекти, сиздин комоңуз чоң болуп кетсин. Өлүңдү көрөйүн. Лөлүн эркегине окшобой, өзүңчү лөлүн ургачысына окшоп калыпсың, иче бер. Кандайсың анан, ден соолуктан? Өлдүм. Иштериңиз? Жакшы, кудайга Жүрөсүзбү? шүгүр де, ооба. Эмне кылып атасыз? А? Эми сүйлөң, мына эми бала чакадан сүйлөң. Не кылып атасыз дейсиңби? Эми эмне кылып атасыз, эмне? Чөп чаап атам, чөп чаап атам. Качы ана барышып кылбайсыңбы сен? Бери кел, сүйлөң. Эмне кылып атасың? Анан эмне кылып атасың? Э, койдуп атам мен. Эмне, айлык алып атасың го ушуга, бул да. Айлыкты сен берип атасың де. Мамлекет берип атат. Э, нормально болсоң, э. Кандайсың анан, канча өзү? Э, түнкү саат 6да келип алып ичип турам эми. Ден соолуктар, иштер, чөнтөгүмдөн. Семечка алгыла, семечка. Үнүнөн сиздин. Кирешке алгыла, кирешке. Үнү өзгөнгө кулат го, өзгөнгө. Семечка алгыла, семечка. Э, эже, айтып койсоңуз, эмне чачып атасың, э? Эй, бала, эмне чачып атасың? Ак эмгек менен мээнет кылат, чачпаса көп башы жок. Ой, эме. Сен бир жакты шыпыра бер, мына жакты шыпыр. Э, таңга аман 6да туруп алып келишип турам. Э, ай, алган Семечка алгыла. Э, алган айлыгым 3000 сом. Эмне шыпырып чачып атасың эле? Нормально болсоң, э. Эмне бакырасың? Эмне? Эмне, шыпыр. Эмне? Шыпыр, мына шыпыр. Ой, балдарым, урушпагыла. Сигарет чеккиле дейин десем, калбай калыптыр, мындан шыпырып койсо болот. Э, биринчи өзүң оңдоп алчы. Апа, кандай экен, шыпыр, эмне жалдырайсың? Э, айлыкты сен берип атасың. Э, болгон 3,5 миң айлык алам. Э, койчу. Күн сайын чачып коюп кетип каласыңар, ар жерге таштап, э. Өзүң оңдобасаң, каяктан оңдоп аласың, э? Башыңар эле тасыла бересиңер, э. Өзүңөр оңдогула биринчи. Бакырынбай шыпыр. Нормально оң. Кандайсың анан? Ыргытпа. Ден соолуктар, иштер болуп атабы, э? Ой, мындай бала да. Э, кандай башы жок баласың? Ыргытпа, мээнет менен шыпырдым деп атпайбы, бала. Мынаны шыпырып койгун нарагыраак, ыргытпагын. О, мына жакшылап сурансаң болот. Жакшыраак сурансаң болот го. Мынаны да шыпырып кой, балам, мынаны. Э, в общем, э, уятыңар жок. Жакшынан суранса болобу, а? Мынаны шыпырып кой. Тамак башчасы. Не тамак шашып атасың? Тилим жаман мен. Не бакырасың? А? Не бакырасың? Турган жокмун. Семечка алгыла, семечка. Семечка алгыла, семечка. Ит албайт сиздин семечкаңызды, бакыра бербеңчи. Ошо ит албайт. Араңызды бериңилер. Нормально болсоң, э. Не шашып атасың, э? Ой, балам. Болот. Ичип алып башың келип эл жат, ке, араң. Ой, балам, болду. Мен Таарынба. ичпеймби? Ой, ой, көчө шыпырган бала, таарынба, айланайын. Эми бизден кетип калыптыр, кечирип кой. Бирок неме, семечка ал, семечка. Арак бериң. Бер арак. Э, мен в общем ичпейм. Бүгүн өзү айлык алдым. Болгон 3,5 миң сом айлык алдым мына. Айлык алдыңбы? Ушуну дагы ичип алсам болбойт де. Канча айдыкын бириктирип алдың? Ушул айдыкын алдым. Жаңы жылдыкын бердим. Ой, балам, айлык алдыңбы, а? Без проблем экен да анда. Ой, айлык алдыңбы дейм. Ооба. Толуп калган памперсти болбой жооп берсең. Ооба деп атам, алдым. Онда семечка ал, семечка. Сиз деле солуп калган памперске окшобой, жакшына бериң да. Нени берет? Ке. Мен ичпейм дейм. Ичесиң. Бирок бөйрөк кичине ооруп атат, суу өткөнбү? Ошо кетиш. Я, мындай кылабыз. Азыр мен сага бир нормальный табышмак айтам. Аха. Эгер мен баягы табышмакты айтканда сен тапсаң, мен алам 50 грамм. Эгер сен таппасаң, албайм. Сүйлөштүкпү? Давай. Давай. Кет, бер. Мындай бегемотту холодильникке салыш керек да. Бегемотту? Э. И, о бегемотуң батпайт го холодильникке. Жок, эми чоң холодильник да. Ошону тапсаң, алам 50 грамм сен менен. В общем, ичкен эмесмин мен. Таппадым мен. Оңой эле, мына бегемотду алып келесиң, холодильникти ачасың, бегемотду саласың, кайра жабасың, болду. Зор э, суроо. Ушуга баш жетпептир ата. Семечка алгын. Дагы бир суроо берем. Э. Так, жирафты холодильникке салчы, чоң холодильник, жирафты салчы, жираф. Чоң жирафты, ол оңой эле да. Холодильникти ачасың, жирафты саласың, жаап коесуң, болду. Я, жок. Э. Биринчи холодильникти ачасың, бегемотду аласың, анан жирафты салып туруп, анан тарс жаап коесуң. Таппадың, э? Каяктагы суроолорду? Дагы бир суроо берейинби? Эгер ушуну таштыр тапсаң, алам 50 грамм. Өзү, в общем, ичкен эмесмин. Так, мындай: токойго бүт баардык жан жаныбарлар топтолуптур дагы, бир жаныбар келбей калыптыр. Кайсы жаныбар? Неме, эң коркок жаныбар коян. А, жок, коян дагы бар экен ал жерде, коян дагы келиптир. И, атса, жана холодильникте жираф калып кетпеди беле? Ошол келбей калды. Таптың, э? Кой. Бер. Кой эми 50 грамм. Ой, балам. 20 сом карыз болуп каласың, боло береби? Берем, берем. Мен. Мына. Точно таптың бирокчу. Стакан болот. Ой, сен табышмак жакшы айтат окшойсуң, а? Мен дагы мына жерде 12 жылдан бери соода кылып жүрөм, ар кандай табышмактарды угуп калам. Мен да бирди айтып көрбөйүнбү? А, эгер айтасыз, биз таап алсак дагы арап бересиз. Бекер силерге бир ишарак, а? Баптыр. Жайын кышын өзгөрбөйт, ал эмне? Сиз да эртеден кечке отура бересиз өзгөрбөй. Жок, таппадың. Мен жайдын күнү футболкачан отурам, кыштын күнү куртка кийип алам. Жок, эмне болушу мүмкүн эми? Эмне, ошо эмне, тапчы, мен силерге бердим го. Жайын кышы өзгөрбөйт. Арча. Жок, арча кышта аппак болуп калат кар жаап койсо. Эмне анан? Таппадыңарбы? Таппадык. Таппасаңар, карызыңардын үстүнө 20 сомдон кошуп жазып коем. Болду, эмне? Жайын кышын өзгөрбөйт, бул негр жөн эле. Ал эле, да. В общем, ичкен эмесмин мен. Чистый экен, а? Чистый да. Ой, балам, мына тешип койгонуң ал эми. Мейли, коюп кой. Закуска кыласыңар силер, а? Ой, менде ишиңер жокпу? Жок. Мен неберелерим алышым керек эле, саат 4 болуп калды, мен магазиниме жыйнап кетейин гой. Баарын жыйнап алып кетейин, а? Кел, дагы ала берели. Өзүң куюп калыпсың го. Ичпейт элең го. Нормально экен да. Мейли, элибиз тынч болсун. Маймыл жылда жыл. Маймыл болбой нормально жүрөлү, мейлиби? Давай. Ой, үйгө барып ойготпогула. Ала турган болсоңор, азыр айткыла. А, болду. Товарды жыйнап кетип Бар, атам. бар, бара бериңиз, жетет. Жоголумчу. Семечка алгыла, семечка. Семечка алгыла. Семечка албайсыңбы? Эмне деп атат? Семечка дейт. Так. Ке, бир 100дөн да тарт. Кой, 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 кой. Уф, нормально кызып калдым. Бирок бүгүн саат 8ге чейин шыпырып коюш керек экен. Премьер келет деген бүгүнчү. Театрдын астындагы афиша, баннерлерди алып келгенде нормально кылып жасап, алдыларын шыпырып. Ох. Нормально экен, а? Өзүң зор болор бирок иштер, а? Кандай дедің? Нормально. Иштер болот абы? Болуп атат, Не жакшы. жаңылыктар? Жаңылыктан сүйлө, жаңылыктан. Жаңылыктан. Эмнеден сүйлөйбүз эми? Жаңылыктан сүйлө, эмне иш Бүгүн болуп ушу атат? Кудай буюрса, үйдөгүлөр сүйүнтөм, айлык алдым. Бирок арак түгөнүп калса, эмне кылабыз? Арак түгөнүп калса, досум. Арак түгөнүп Акча калса. бар. Барбы? О, каерде иштейсиң өзү? Акча мына сага бар мына. Көр, акчадан эч кыжалат болбо. Нормально. Ой, бала. Мен акчамды көрбөдүңөрбү? Эй, урдабай жүрсөң, бирөөлөрдүкүн. Кой. Эмне урдайсың? Мына эже алып алган экен, мен айт. Урдабаңыз сен. Качан урдадым? Урдабай, мына эже, мына. Мына катайын бердим сизге. Ал өтпөдү эле го бул жака. Өп, урдабай. Шыпырсаң жакшы, не? Качан мен урдадым мен? Урдадың го. Качан урдадым мен? Ташта шыпырбайсың. Сен нормально болсоң. Сен нормально. Качан урдадым? Урдадың го, тартып алдың го. Эми, досум, азилдашып койдум да, дос. О, Каша эженин алдында эмне дешимди билбей дудаланып калдым да. Баям, Койсоң, андай кылбай. баям, дос. Бир ачууң мага бер. Битте тартайлы, а? Бирөө, а? Кой. Бирөө. Болду, мен могул жерде шыпырышым керек азыр. Бирөө тартасың, сүйлөшүп, азыр мен дагы бирөө. Давай. Май. Болуптур. Элибиз тынч болсун эми. Сууктап өтүп кетиптир күн эртең. Май. Май. Рахмат. Сен азыр туруп тур. Болду. Мен сонун закуска алып келем. Болуптур. Майлыбы? Келесиңби? Ооба, Мен келем. ушул жерди шыпырып бүткүчө келип кал, майлыбы? Давай, мейли. Ар түрдүү адам бар да, берги келип алып, эртеден кечке келип башташат, чачышат ар жактан. О. Ыйлап атат кадимкидей. Кимдин баласы мына коробкага коюп кеткен? Оу, атың ким? Нормально, эртеден кечке шыпырам, бирок 9 жылдан бери, 9 жылдан бери күтүп жүрдүм эле, бирөө таштап кетти. Кана, көрөйүнчү, уулбу же кыз бекен? А, сен акылдуу, а мен кеттим, жумушумду кылайын. Кетип койдум эле, алып кетесиң бирок. Билип атат бул дагы. Не ыйлап атасың, я? Кой, кеттим мен, чындап эле. Кой, мен жумушум бар, үйдө келинчегим күтүп атат, өзүмдүн келинчегим төрөйт буюрса. Көңүлү көксөгөнгө жетпей калган, көздөрүң көздөрүнөн кетпей жанган, көпөлөк жан баламдын кусалыгай, көнөктөп жамгыр төккөн кечтей арман, көнөктөп жамгыр төккөн кечтей арман. Акча деп жүрөт. Жаз жыттуу жашты. Мен болсо 3,5 айлыкка эртеден кечке шыпырып, 8 жылдан бери балалуу боло элек, бала күтүп жүрөм. Биринчи жолу бүгүн айтам, жолдон таап алдым дейм. Сенин атың Чолдубай болот. Мен сени Майрам кылбай. Мен сени коробкага салбайм, сени боорума кысып, баарына кайылмын. Мындан кийин сени.